Суперфутбол 2013 мелдешинин эң кызыктуу оюндары аталган мелдештин 3-күнүнө 19 майга туш келди. Анткени дал ушул датада мелдештин жарым финалдык жана финалдык оюндары орун алды. Супер менен мезгилден калбайсың, мезгил өтөт, заман өзгөрөт, убакыт албайт, окуу көбүрөөк, ошондо гана сен алдыда болосуң өз колуңда. 3-орун үчүн Супер KG жана Аю командалары ойноп, анда 4-1 эсебинде Супер KG командасы жеңүүчү болуп, 3-орунду багынды. Талантың барбы, өргөнчө бар өнөр анда эмне турасың биз менен бол. Мынакей Суперфутболдун 3-орунун багынткан командага коюлган козу ушул. Буюрса бул козунун ээси аныкталды. Ал Супер KG порталынын колдонуучуларынан түзүлгөн команда. Супер гезит бол, супер инфо бол, супер гезит менен алдыда бол, супер инфодон. Суперфутбол 2013 мелдешинин эң кызыктуу оюну башталды десем жаңылбайм, анткени мынакей бул жакта финал болуп жатат. Финалга быйыл былтыркыдай эле Билайн жана КТРК командасы аттанышты. Эки тарап тең жеңилүүнүн ызаасын тарткысы келбегени айтпаса да түшүнүктүү жагдай. Мындан улам шамалдай ылдамдыкта пас чыгарып, дарбазага сокку узатып айтор мыкты оюн көргөзүп жатышты. Мынакей азыр финал оюну жыйынтыкталды. Тактап айтканда, финалга берилген убакыт бүттү. КТРК командасы дагы, Билайн командасы да бир да топтун киргизе алышкан жок. Андыктан оюн 0-0 эсебинде жыйынтыкталды. Пенальти болмок жана ушундан улам Суперфутбол 2013 мелдешинин чемпиону аныкталып, туйлаган тайдын ээси табылмакчы. Пенальтилер сериясы да өзгөчө кызыгуу жаратып, оюнчулардын да күйөрмандардын да назарын ээледи. Бул ирет былтыркы 2012 жылдын Суперфутболунун чемпиону аталган Билайн командасы каршылаштарына туруштук бере албастан 3-1 эсебинде жеңилди. Ошентип Суперфутбол 2013 мелдешинин чемпиону КТРК командасы аталды. Башкача айтканда, баш байгеге коюлган туйлаган тайдын ээси аныкталды.